Урматтуу окуучулар, бүгүн дагы биз жетинчи класстар үчүн геометрия сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы: эки айлананын өз ара жайланышы. Сабактын максаты: эки айлананын өз ара жайланыш учурларын билип аласыңар. Эки айлананын кесилиши, жанып өтүү жана кесилишпөө шарттарын билип, аларды колдоно алууну үйрөнөсүңөр. Ой жүгүртүүгө жана өз алдынча иштөөгө үйрөнөсүңөр. Бүгүнкү сабакта биринчи, эки айлананын кесилиш шартын билип аласыңар. Экинчи, эки айлананын ичтен жана сырттан жанып өтүү шарттарын үйрөнөсүңөр. Үчүнчү, эки айлананын кесилишпөө шарттарын билип, аларды маселелер чыгарууда колдонууну үйрөнүп аласыңар. Окуучулар, биз өткөн сабакта түз сызык менен айлананын өз ара жайланыш шарттары менен таанышкан элек. Аларды кайталап алайлы. Биринчи учур: эгерде берилген айлананын борборунан түз сызыкка чейинки аралык айлананын радиусунан кичине болсо, анда түз сызык берилген айлананы эки чекитте кесет. Бул учурда d аралык айлана радиусунан кичине. Экинчи: эгерде берилген айлананын борборунан түз сызыкка чейинки аралык айлананын радиусуна барабар болсо, анда түз сызык берилген айлананы жанып өтөт. Бул учурда d аралык радиус менен барабар. Үчүнчү учур: эгерде берилген айлананын борборунан түз сызыкка чейинки аралык айлананын радиусунан чоң болсо, анда түз сызык берилген айлананы кеспейт. Бул учурда d аралык радиустан чоң. Окуучулар, биз түз сызык менен айлананын өз ара жайганышы үч түрдө болушун билип алдык. Түз сызык менен айлананын өз ара жайгашышы айлана борборунан түз сызыкка чейинки аралыкка жана айлананын радиусунан көз каранды болот экен. Бүгүнкү сабакта эки айлананын өз ара жайланышын үйрөнөбүз. Окуучулар, ойлонуп көргүлөчү, эки айлана кандай жайгашуусу мүмкүн? Албетте, алар төмөнкүдөй жайгашуусу мүмкүн. Биринчи, айланалар кесилишпейт, бири экинчисинин ичинде жайгашышы мүмкүн. Экинчи, айланалар кесилишпейт, бирок бири экинчисинин сыртында жатат. Кийинки учур: айланалар жанып өтөт. Биринчи учурда ичтен жанып өтүп жатат, экинчи учурда сырттан жанып өтүп жатат. Кийинки учур: эки айлана кесилишет. Андан кийин эки айлана борбору бирдей болушу мүмкүн, алар кесилишпейт. Мындай айланаларды биз борборлош айланалар деп атайбыз. Эми айланалардын өз ара жайланыш шарттарын карайлы. Борбору О, радиусу R жана борбору Q, радиусу кичине r болгон айланалары берилсин. Айланалардын борборлору арасындагы аралык d болсун. Эки айлананын өз ара жайланышы алардын борборлору арасындагы аралык dга байланыштуу. Биринчи көрүп сүрөттө эки айлана кесилишкен эмес, алардан бири экинчисинин ичинде жатат. Бул учурда борборлор арасындагы аралык радиустардын айырмасынан кичине. Бул учурда болсо айланалар кесилишпейт, бири экинчисинин сыртында жайгашат. Алардын борборлору арасындагы аралык радиустардын суммасынан чоң. Демек, эгерде эки айлананын борборлорунун арасындагы аралык d берилген айланалардын радиустарынын суммасынан чоң болсо же алардын радиустарынын айырмасынан кичине болсо, анда айланалар жалпы чекитке ээ болушпайт, башкача айтканда, кесилишпейт. Бул учурда айланалар жанып өтүшүп жатат. Биринчи учур: ичтен жанып өткөн учур. Ал учурда айланалардын борборлору арасындагы аралык алардын радиустарынын айырмасына барабар. Экинчи учурда сырттан жанып өтөт. Бул учурда айланалардын борборлору арасындагы аралык алардын радиустарынын суммасына барабар экен. Демек, эгерде айланалардын борборлору арасындагы аралык чоң айлана радиусунан кичине айлана радиусунун айырмасына барабар болсо. же алардын суммасына барабар болсо, алар борборлор аркылуу өтүүчү түз сызыкта жаткан жалпы чекитке ээ болот экен. Кийинки учур: эки айлана кесилишип жатат. Бул сүрөттө борборлору О жана Q болгон эки айлана А жана Б чекиттеринде кесишип жатат. Бул учурда төмөнкүдөй кош барабарсыздык орун алган: чоң Rден кичине Рдин кемиткени Ддан кичине, Д болсо чоң R жана кичине Рлердин суммасынан. Демек, эки айлананын борборлору арасындагы аралык чоң айлана менен кичине айлана радиустарынын айырмасынан чоң, бирок алардын суммасынан кичине болсо, айланалар эки чекитте кесилишет экен. Бүгүнкү сабакта эки айлананын өз ара жайланыш шарттарын билип алдык. Эки айлананын борборлору арасындагы аралык D жана айланалардын радиустары чоң R жана кичине r үчүн, биринчиден, эгерде D чоң R кемитилген кичине rден кичине болсо же D чоң R кошулган кичине rден чоң болсо, айланалар кесилишпейт. Экинчи, эгерде D аралык радиустардын айырмасына же суммасына барабар болсо, айланалар бир гана жалпы чекитке ээ болушат. Эгерде көрсөтүлгөн кош барабарсыздык орун алса, айланалар эки чекитте кесилишет. Окуу китебинин төртүнчү маселесине карайлы. Берилди: борбору О, радиусу 4 сантиметр жана борбору Q, радиусу 5 сантиметр болгон айланалар берилген. Алардын борборлор арасындагы аралык 6 сантиметр. Суроо: айланалар жалпы чекитке ээ болобу? Чыгаруу: чоң айлананын радиусу 5 сантиметр, кичине айлананын радиусу 4 сантиметр, алардын борборлору арасындагы аралык 6 сантиметр. Маселени чыгаруу үчүн чоң айлана радиусунан кичине айлана радиусуну кемиткен же алардын суммасы болгон туйтмалардын маанисин эсептеп, аларды D менен салыштыруу зарыл. Бул маселеде чоң Рден кичине Рди кемитсек, 1 сантиметр чыгат. 1 сантиметр 6 сантиметрден кичине. Башкача айтканда, чоң R кемитилген кичине R кичине экен Ддан болгон барабарсыздык орун алат экен. Демек, жообу: айланалар жалпы чекитке ээ болушат. Кийинки маселе, алтынчы маселе. Радиустары 4 дециметр жана 5 дециметр болгон айланалар жанышып өтүшөт. Сырттан жана ичтен жанышкан учурларда алардын борборлору арасындагы аралыкты тапкыла. Берилди: биринчи айлананын радиусу 5 дециметр, экинчи айлананын радиусу 4 дециметр, алардын борборлору арасындагы аралыкты тапкыла. Маселени эки учурда карайбыз. Биринчи, сырттан жанып өткөн учурда төмөндөгү сүрөттөгүдөй жайгашат. Алардын борборлору арасындагы аралык радиустардын суммасына барабар болот. Демек, бул учурда D аралык 9 дециметр. Экинчи учур, ичтен жанып өткөн учур. Бул учурда сүрөттөгүдөй айланалардын борборлору арасындагы аралык алардын радиустарынын айырмасына барабар. Демек, бул учурда D барабар 1 дециметр. Тогузунчу маселенин асын иштейли. Берилди: D аралык 1 дециметр, чоң айлана радиусу 0,8 дециметр, кичине айлананын радиусу 0,2 дециметр болсо, бул эки айлана кандай жайгашат? Маселени чыгаруу үчүн айланалардын радиустарынын суммасын таап алайлы. Демек, бул учурда айланалардын радиустарынын суммасы 1 дециметр болуп, ал айланалардын борборлор арасындагы аралык менен бирдей болот экен. Демек, бул учурда айланалар сырттан жанып өтүшөт. Жообу: айланалар сырттан жанып өтүшөт. Үйгө тапшырма катары төмөнкүдөйдү сунуштаймын. Эки айлананын өз ара жайланыш шарттарын окуп үйрөнөсүңөр. Тогузунчу маселенин экинчиси: айланалардын борборлор арасындагы аралык 40 сантиметр, айланалардын радиустары бири 110 сантиметр, экинчиси 70 сантиметр болсо, Кийинки учурда айланалардын борборлору арасындагы аралык 12 сантиметр, радиустары 5 сантиметр жана 3 сантиметр болсо, бул айланалар кандай жайгашат? Ошону менен бүгүнкү сабагыбыз бүттү. Кийинки сабакта көрүшкөнгөчө саламатта калгыла.